Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн Жалал Абад, Нокен, Ленин жол айылынан мындай дагы бир улагы тамай, жакшы ат сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматты алабыз, туугандар. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай шабылдаган, улагы тамай ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Нуридин досум, аттын маалыматын бир четтен баштай берсек анда. Сага каяктан келген, жашын, боюн, теги барбы аттын? Улагы тамай, салып көрдүм деп атасың. Аттын жашы 2 ай болду, Алтынбек. Ат ушул жердин аты, ушул айылдан бул. Местный ат, а? Ушул жердин аты, айыл. Жашы 2 ай болду. Эгер кудай кааласа, салынып атат. 25 күн, бир айдай болуп калды басканыначы. Бир эки улак салып көрдүк, аты жок. Эгер ат издеп, балам ат берем дегендер болсо, алып, тарбия кылып, ат кылса болот да. Аттын кирип чыгыштары зор, а? Кудай кааласа, аттын кирип чыгышы жакшы. Жаныбар. Ат семизирээк аябыз. Бир айдан бери бастырып атам атты. Өзүм. Жашы 2 ай, улагы, кирип чыгыштары зор, бою немеси канча, бою? Токтот, мындат ушундай. 1.60ка чейин. Кымдат? Бою 1.60ка чейин экен. Болду. Ат ушул, туугандар. Аттын чаткаяктары. Ат ушул жерде оң сол буруп тегерет койчу. Бияка, бияка. Болду, болду, токто, токто, токто. А, жаныбар. Ону ылдыйраак түшүрүп бастырасың да, өйдө карап бир жололоп койчу. Бери карап жололойсуң да, оозун кагасың. Ооба. Жок, жөн эле оозун жололоп. Оозун ара ара кылып кагып койгун. А, мынакей. Какканда алы кыргый деген, а? Ат зор экен, кудай кааласа. Айгыр пайгырда жүргөнбү, дос? Жок, айгырда жүргөн жок. Айгырда жүрө элек, э? Жаныбар. Болду. Кыйнабай. Болду, болду. Алып келе бер, болду. Досум, баасы канча болот мунун? Баасын эми мындай эле кымбат койбойбуз, Алтынбек. Баасы жакын эле 250 000 сом. 250 000 сом, токтото бер. Туугандар. Ойлонбой ала берсин адам. Ала турган адам ойлонбостон келип, мынакей. 20 күн, бир ай суутуп коюптур. Суутуп, улакка дагы салып текшерип койдум дейт. Эгер кызыккандар болсо, атты келип, дагы бир сыйра көрүп, азыр тез эле жума сайын улак уже башталды. Келип салып көрүп алсаңар дагы болот экен. Мынакей, аттын мойну чозук, келле кашкабак жакшы экен жаныбардачы. Эки асы мына күчүндөгү ат экен, өзү дагы көчтүү, сындуу ат экен. Буту колу, жебичи, ден соолугу зор, досум, а? Буту колу таза мынакей. Урунган, тилинген жерлери жок. Төрт буту, төрт казык таза, кудай кааласа. Баасын дагы жөндүү кылып койду, кудай кааласа. Алды арка кенен, сыны баш мүчөсү жакшы экен. 250 000 сомго коюп атат, кудай кааласа. Жактырган адам келип, улакка чамалап келип дагы салып көрүп алсаңар болот экен. Улактын үстүндө содагысың, досум, а? Жакшы ат издегендер, а? Мынакей.